эми булар азыр же эркек эмес же аял эмес болуп алып бир флагтар менен жүрүштөрдү жасап атпайбы силер ошолорду катташыңыздар керек алардын максатын билишиңиздер керек мисалы мисалы компроматты бир жол барып көрбөгөн кейлер чыгып кече жүрүш кылбадыбы компромат калсын депчи кандай карайсыз буга бул эми албетте ар кимдин өзүнүн аброюна өзүнүн акыл эсине өзүнн ушул мамлекеттик көз карашын карап айта турган болуш керек бирок эгер албетте сиз айтып атканда баалуулуктар биздин улуттук кулк мүнөзгө туура келбеген нерселер болсо келиңиздер чогуу мыйзам түрүндө мыйзам мыйзам чегиндетуураңошого кара биз иш жүргүзөлү туура айттыңыз рустам малайбекович биздин кыргыз улутунун баалуулуктарына салтына сокку уруп аткан уюмдар болсо чогуу күрөшүшүбүз керек биз дагы мыйзамдарды кабыл алып бергенге даярбыз алар бир эле мамлекеттин стабилдүүлүгүнө таасир бербестен биздин када салтыбызга дагы зака кетирип атат жана биздин ата бабабыздын үрп адатын салт санаасын улуттук баалуулуктарга терс таасирин тийгизип атат болгондо дагы биздин борбордук аянтты булгап жүрүшөт рахмат рахмат